Atkan tanımız, her bir üyge jakşılık alıp gelsin deyli dağı. Mınakay bugünkü studiyamızğa gelip kalan konoqtar menen tanıştırıp atalı. Ва таныштырабыз. Бүгүн бизге жылдыздуу конок, биринчи конобуз тааныштыралы. 2020 жылдын мыкты клип номинациясын жеңип алган сахнабыздын жылдызы Ырчы Мырза Мукай Мырза келип отурат. Саламатсызбы? Ассаламу алейкум. Кутмандаңыз менен. Кутмандаңыздар менен. Кандайсыздар? Жакшы, келе жаткан майрамдар менен. Алгач эле. Куш келиптирсиз. Мынакей Мукай Мырза айтсаңыз, жакында жакшы жаңылык бар экен. 8 апрелде тагыраак айтканда концерт берет экенсиз, ушул жөнүндө алгач кеп кылалычы. Эмне болгон концерт, кайсыл жакта болот? Буюрса, Кудайым буюрса, ошо 8 апрель буюрса спорт Козонку атында спорт сарайында өзүмдүн жеке концертимди берген турам буюрса, азыр ошого дайындарды көрүп атабыз. Мен да өз учур менен пайдаланып баарыңыздарды чакырып кетем, келип кетиңиздер. Спорт ордосунда 8 апрель күнү саат 7:00 буюрса башталат. Жакшы. Маегибизди баштабай жатып эле колубузда турган билеттерди бир көргөзүп коелу э көрөрмандарыбызга. Урматтуу көрөрмандар, колубузда 4 билет бар, же 5 4 билет бар. Мына ушул билеттерди бүгүн утуп алышыңыздар мүмкүн, ушундай мүмкүнчүлүк жарап атат. Канабыбыз менен маег учурунда байланышка чыгып, Биз суроо беребизби, жазып биз кеңешели э конобуз менен. Балким суроо беребиз, балким жакшы бир куттуктоолор болот чыгар конобузгачы, суроолор болот чыгар. Эң мыкты конобузга болгон суроолорго конобуз өзү кайрып коет болуш керек билеттерди. Ушундай кылып сүйлөшөбүз. Андыктан чалыңыздар, номерлерибиз болсо 59-20-70, шаарыбыздын коду 312, байланышка чыгып, суроо узатып, билет утуп алсаңыз болот. Ооба. Кеттик анда. Улантабыз, мынакей чыгармачылык, сахна берүү деген азыр деле оңой иш эмес да, Мукай Мырза. Анан негизи канча жыл болду, канча жүзүн жыл болуп атат ошол сахнада жүргөнүңүзгө, ушул алгач бир аз кыскача маалымат бересиңиз. Негизи бул аралашып жүргөн көп эле жыл болду бул сферада. Анан баягы бирде тийип, бирде тийбей дегендей мындай толук мындай башотуңуз менен кире элек элеңиз менен кирген эмес элем. Анан 2018 жылдан баштап ошо активдүү киришип кирдим деп айтам. Жакшы. Эң сонун мынакей биздин азыр ушул куттуу студиябызда отурасыз. Ала келген аспабыңыз болсо керек. Ошол аспап калып кетиптир десе аспап болбосо дагы билеттерди көтөрүп келиптирэле. Жакшы. Көрөрмандар чалыңыздар, байланышка чыгып конобузга суроолорду узатып жакшы бир жоопторду ала алсаңыздар, конобуз балким өзү айтат болуш керек. Мыкты суроолорго билеттер бар. Андыктан чалыңыздар, байланышка чыгыңыздар, түз эфирдебиз 59-59-20-70 сандары, 59-20-70 сандары экрандын астында жазылып турат. Терип байланышка чыгып суроолорду узата берсеңиздер болот. Негизи эле өзүңүздүн азыркы ушул өзүңүзгө таандык кайсыл ырларыңыз бар? Өзүмө канча ырдын клип канча ыр болуп кетти дейчи? Где то бир 20-дай буюрса могу концертке дагы жаңы ырларды кошуп атабыз буюрса. Баягы угалек ырлар да бар. Буюрса ошо концертте угузуп бет ачарын кылып буюрса андан кийин анан клиптерин тартып буюрса анан элдерге таратып баштайбыз буюрса. Азыр ушу даярданып аткан кезибиз, азыр ушу күнү түн уктабай студиядан башы чыкпай. Жакшы, анан концерт деген эле баягы салтка айланып калган баягы концерттер эске келет да көрөрмандарга дагычы. Анан сиздин концертиңиз эмнеси менен өзгөчөлөнүп көрөрмандарга эмнеси менен мактанып айта алат элек? Эми бул концерт бериш деле бул оңой нерсе эмес. Жанача кишинин башын бириктирип жанагы сахнага чыгыш бул деле оңой нерсе эмес. Бул да чоң жоопкерчилик десек болот. Баягы кыргызда макал бар эмес беле, алма бош ооз болчу дегендей тема эмес бул. Буга жакшы дайындыктарды көрүп, жакшы ырларды элге тартуулап анан ошого дайынданып буюрса азыр дайындыктарды көрүп жатабыз буюрса. Анан эми өзгөчөлүктөрдүн деле мындай деп тигиндей деп айткандан алысмындай. Кудай буюрса эл таразалайт эми, буюрса эл келет
болушунча элибизге болгон ырларыбызды, болгон сырларыбызды арнайбыз. Сахналаш досторуңуз келеби? Сахналаш досторум келет, эжелер келет, инилер келет буюрса. Эми болгон канчалык баягы айткочу эмес беле, өзүмө эми жакшылык кааласам, ошо жакшылыкты сага кылайын дегендей. Болушунча ошо кыргыз элибизге болушунча жакшы концерт тартуулантырабыз буюрса иншалла. Эми буюрса бардыгы Кудайдан. Эң соңу мынакей бүгүнкү биздин темабыздын алкагында дагы кеп куралы. Бул жеңиш сабырдан кийин келет деген тема болуп атат. Буга канчалык пайыз кошуласыз? Жеңиш сабырдан келет дейт, ал сөзгө мен 100% кошулам. Анткени баягы шарыятта дагы айтып коет, бул дүйнөдө дейт баягы тамашалап айтат да, бул дүйнөдө мисалы вандам же жекичан күчтүү эмес депчи, бул дүйнөдө дейт сабырдуу, сабыр кылган адам күчтүү дейт да. Баягы Куранда дагы бар, бир жамандыктын артында эки чоң жакшылык бар деген. Буюрса баягы кыргызда дагы бекер айтылган эмес, сабырдын түбү сары алтын деп. Сабыр болсо аягы жакшы нерсе менен бүтөт. Биз болсо көрөрмандарыбызды эстетип кетели, биз Мукай мырза менен маек куруп атабыз, жакында концерти болот. Андыктан концертке акысыз билет утуп алам деп аткан болсоңуздар, байланышка чыгыңыздар. Экранда жазылып турган номерлерди тергиз, 59-20-70 сандары кызматта. Шаардын коду болсо 312. Байланышка чыгып, суроо узатып, билет утуп алсаңыз болот. Анан биз баягы акындар келсе ыр окутуп, төкмөлөр келсе төктүрүп, анан ырчылар келсе ырдатпай койсок туура эмес болуп калатмаш керек. Инструмент менен келбесеңиз дагы, бир акапала болсо дагы, бир 4 сабырды сизден сурансак, Мукай мырза. Ооба, ошондой эле мен Кайсерде орбайын, Талайбек Бектурганов устатусун ырларын ырдап жүрөм. Ошондон бир 4 сабыр боротап кетейин. Келиңиз. Тарынбаса дагам тарынба, жал оруп сен мага кайгырба. Жанаша сен басып ал менен, көңүлдү сен антип калтырба. Жанаша сен басып ал менен, көңүлдү сен антип калтырба. Башында сен жүрдүң каткырып, сүйөм деп сен мени жактырып. Эгерде чын сүйсөң сен мени, эмне үчүн кетесиң калтырып? Эгерде чын сүйсөң сен мени, эмне үчүн кетесиң калтырып? Бар болуңуз, колчоолор болсун дейли. Мынакей жакында концерт, сахналашууңуз менен соң бир муза кечеси күтүп турат десек болот көрөрмандарыбызды. Андан чалыңыздар ушул концертке билет утуп алам десеңиздер, байланышка чыксаңыздар болот. 59-20-70 сандары кызматта дейли. Жакшы. Өзүңүз сабырдуу инсансызбы? Өзүңүздүн мүнөзүңүз тууралуу эп алчу эмес, кандай инсансыз жашап атабыз? Эми баягы мен тигинде мындай деп мактагандан алыспыз. Эми кээ бирде сабырдуу болобуз, кээ бирде сабырыбыз деле калмай кетет деле учурлар болот. Ар кандай болот э, ачыгын айтыш керек. Баягы ситуацияга жараша болот. Бирок көп жерден аракет кылабыз. Сабырдуу болгонго. Мен бир нерсени сурагым келип турат да, бул жашоодо кайсыл принциптер менен жашайсыз? Бул жашоодо принциптерим, өзүмдүн ниеттерим, Кудай буюрса, мекенге, кыргыз элине кызмат кылуу. Ар дайым кыргыз желегин дүйнө жүзүнө дүңгүрөткүм, тааныткым келет. Ошондой эле ата энемди, ошо бир кыялым бар, ошо ата энемди ошо Меккеге апарып келсем деген ниеттерим бар буюрса. Эң сонун. Баягы адам баласына эч убакта өзүнө жамандык каалабайт экен да. Баягы жакшылык нерсени каалайт экен. Кудай таалам айткандай, баягы ниетиңе жараша амал берем дегендей, самалар ниетти түз коелу, калган баары Кудайдан дегендей. Жакшы. Чыгармачылыкка кайтып келели, Мукай мырза. Азыр эми ырчылар деле көп, аны менен катар баягы эл оозуна сиңип, баягы
жакшы бир чыгармалар жаратып деле өзүнчө бир түйшүктүн нерсе да. Анан сиз чыгармаларды жаратууда, аткарууда же клип тартууда эмнелерге токтолосуз? Стилиңиз барбы өзүңүздүн мындай бир жеке башка эстрада жылдыздарынан айырмаланган менен өзүнчө бир стилим бар, момдайлардыр деген сыяктуу бир фишкаңыз барбы? Мен өзүм баягы негизи эле баягы жаш кезде, бала кезде айылдан чогулуп жүргөндөн эле ошо Сыймык Бешекеев агаларыбыздын ырлары менен чогулганбыз. Сыймык Бешекеев, Ынак Осмоналиев деген ошо ырлар, байкелердин ырларын угуп баягы ошол кезде кандай десем мындай жүрөккө калды эле да, мына ушул ырды Кудай буйруса деп ниет койдум эле да, ушул ырларды ырдайм депчи. Анан өзүмө жаккан, мен мисалы бирөөнүн сөзүн мындай ачык айтканда укпайм да, мындай тиген ырда, муну ырда деп. Мисалы өзүңдүн жүрөгүң өзүңө эмне кааласа ошону кылыш керек, анткени өзүңдүн жүрөгүң эч убакта сага өзүңө жамандык каалабайт да. Өзүңдүн жүрөгүң эмнени айтса ошону кылыш керек деп ойлойм. Анан көбүнчөсүн деле ошо баягы аранжировка деген эмелер бар эмес беле, барып жаздырганда мен мисалы мен баарына жооп бере албайм. Мисалы кээ бирлер барып заказ кылып кетип калса мен жүрөгүм чыдабайт андай нерсегечи. Мен өзүм отурам, башынан баштап аягына чейин өзүм отуруп баягы өзүмдүн кошумчаларым бар, баягы тил менен түшүндүрө албай аткан нерселерди айтып түшүндүрүп ошондой да. Мындай чыдап коюп анан келип алып кетип анан мындай андан алысмын. Жакшы. Мынакей ушул сиз музыка жасатууда, ошол аранжировка кылдырууда сиз кыргыздардын нукура ушул өзүбүздүн улуттук музыкалык аспаптардын коштоосунда кылдырып атасызбы, же башка мындай чет мамлекеттин дагы музыкалык аспаптарынын же ал жактан башка батыш музыканын коштоосунда дагы мындай жасатып жатасызбы? Мисалы баягы бир эле жер менен көтөрсө деле болбойт. Мисалы баягы тамашалап айтканда магистрал менен кетип барасың да бир жерге барып такаласың да, конечно жок. Ошондой эле баягы ырдын өзүнүн ар бир ырдын көрөрмандары болот. Мисалы фольклорный, мисалы комус менен өзүнүн улуттук аспаптары менен, ошондой эле мисалы Талайбек Бектуров агабыздын ырларын мисалы комус түшпөйт, ага гитара. Ошондой эле баягы мисалы баягы кандай десем шаңдуурлар бар восточный стилде, ага болсо баягы түрк бүтугандардын баягы аспаптарын ойноп турабыз. Эми ар бир ырга өзүнүн музыкага жараша өзүнүн стилдери болот ар кайсы. Ар бир чыгармага шөкөт берүү үчүн ар түрдүү инструменттерди кошосуздар айтылат. Жакшы, көрөрманыбыз бар экен, бирок алыстап кетти деп атышат. Чалыңыздар урматтуу көрөрмандар, 59-20-70 сандары кызматта, акысыз көңүл ачып спорттук достун барып концерт көрүп келгенге эмне жетсин, андыктан байланышка чыгып билет утуп алсаңыздар толук түрдүү болот. 59-20-70 сандары кызматта. Бүт атабыз. Шаарыбыздын коду 312. Ыр жаратты өзүнчө түйшүк деп ыр жаратып өзүнчө түйшүк деп атабыз, концерт коюу андан түйшүк, анан ушундай бир кырдаала десек болобу, концерт берүүңүзгө эмне себеп болду, эмне түрткү болду? Негизи баягы концерт, эми бул эстрадада мен көп жылдан бери баягы ырда басам да баягы башында аралашып жүрдүм деп айтып атпаймынбы? Анан ошол убакытта деле карадым, мисалы баягы бир жыл иштеп деле концерт койгондор бар. Мисалы бир ыр менен чыгып барыптыр десе жарым жылда концерт койгондор бар. Мисалы анан биз болсо эми эмгектенип болгон ырларын баарын жазып чыгардык. Анан эми текке кетирбей ошо ырлардын баарын баягы эмгектин баарын ошо баягы отчеттук концертти мисалы ошондон элге тартуулап. Көрөрман бар экен, кабыл алалы, андан кийин уланта албайбыз. Саламатсызбы? Кутмандуу таңыңыз менен. Кутмандуу таңыңыз менен, аты жөнүңүз? Силерге 5-чи каналга ийгилик каалайм. Экинчиден Нукай мырзага аябай көп жакшы чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Бар болуңуз. Рахмат. Анан кийин бир суроом бар элем, могу Мукай мырзанын жаным деген ырынын клипи чыкты. Ошол кандай себептен алынган, кайсы жерден тартылган, ошону билейин деген. Баарыңарга чыгармачылык ийгилик каалайм. Атыңызды айтып койсоңуз, кайсы жактан байланышка чыгып атасыз? Менин атым Гүлмира. Гүлмира эжекебиз байланышка чыгып атыр. Жакшы. Бишкектен, э? Рахмат айталы эжеке. Келиңиз Мукай мырза.
клип жөнүндө сурап атат эжекебиз. Кантип тартылды эле? Клип жарым сюжети Голдон тартылган. Жарым сюжети шаардан тартылган. Биз ошол клипти тартып атканда 2 күн жаттык Голдон жээгинде. Bir gün atayın bir etemeyki rasvet, utrinde rasvet, anan pagoda buzulganda da asman gok bulatmış bile. Oşol emeğini karmayın dep, kadrını karmayın dep, iki gün jatkanbız golün jeginde. Tamçıda diki plajlar var, oşol jerde iki gün jatıp, iki gün oşol jerden tartıp, bolgon emgeğüstü geldik, oşonu Kutay talam dedim bak el emgeğin cerzeviyet diye makal var mıs böyle? O son çoğu emgek kıldık, cürdük. O şacaktan Aman Tur Musayif diye mıktı. Aktör bala usta, cakşı oynan perdi. Cakşı klipmaker aldı yarap, cakşı bolsun çağda güçün eme kıldanan. O son tip cıldın, cıyıntığı minen üç yerden, dört yerden cıldın mıktı külüğünü aldık. En sonun. Мынакей, ушул жалпы кыргыз жүрчүлүгүнө өзүңүздүн жакшы бир каалоо тилектериңизди айта кетсеңиз. Ооба. Убактыбыз тарып бараптыр. Биринчиден ушул 5-чи канал жамаатына терең ырашылыкты билдиребиз. Ишиңиздерге ийгилик, ар дайым үйүңүздөр өспөсүн. Ошондой эле келе жаткан баардык кыргыз элин Нооруз майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Кыргыз элим бар болсун, ар дайым аман болсун. Келаткан жаман оорудан, жаман сыркоодон алыс болсун. Кудай таалам баардык жамандыктардан сактап, кыргыз жерибизде, кыргыз элибизде ар дайым жашык жана тойлор болсун. Ошондой эле жана айтып кетмекчи, баарыңыздарды 8 апрель күнү спорт ордосунда саат 7:00 күтөбүз. Келиңиздер, буюрса, концерт сонун болот. Билеттер боюнча мен баракчама кирсеңиздер ошол жакка номер жазып коем, ошол жерден чалып алыңыздар. Жакшы. Бизге болсо чалган эжекебизге 2 билет берели дагы, калган билеттерди эфирибиздин жүрүшүндө ойнотуп берели. Сизге болсо ырашык деле келип убакыт бөлүп маек куруп бергениңиз үчүн. Силерге да рахмат. Сизге чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Кадырман коноктор бизде болсо, кадырман көрөрмандар бизде болсо коноктор Мукай Мырза болду.